Үч бөлмөлүү, тез арада сатылуучу квартираны көрсөтөбүз, туугандар. Документтери жакшы, ремонту орто, айланасында мектеп, бала бакчалар жайгашкан, ХБКда жайгашкан. Ассалому алейкум, урматтуу Жарнама Алга каналынын көрүүчүлөрү! Сиздерге биз биринчи үйүбүздү тартып жатабыз, ошол үйдү көрсөтүп келебиз. Үч бөлмөлүү квартира, туугандар. Бул жакты карай турган болсок, Касымбеков көчөсү чоң кеткен, ар жагында Азия бар, бул жагында Кудайберген автозапчасть бар, а бул жагында жол менен түз барсаңыздар, солго бурулсаңыздар, Салиева көчөсүнө чыгасыздар, туугандар. Ушул үйдө, кирпич үйдө жайгашкан. Жайында салкын болот, кышында жылуу болот, туугандар. Эшигинин асты жагында парковкалар коюуга болот, машина унааларыңыздарды койсоңуздар болот. Азыр басып келген жерибиз ушул жак болот, туугандар. Мынакей, үч комнатага кирдик, туугандар. Киргенде эле бул жери залы, бул жагы балкон жагы, бул жагына, туугандар, эки бөлмө оң жакта. Ремонтун көрдүңүздөр, ремонту орто. Кийинки бөлмөсүнө кирели, караңыздар, 103-сериядагы бөлмө, квартира. Мынакей. Бул жеринде кладовка, өзүңүздөрдүн буюмдарыңыздарды койсоңуздар болот. Бул жагы санузел, туугандар, ажатканасы, жуунуучу жери. Бул жагын карай турган болсок, ашканасы. Мынакей, ашканасы. Бул балкон жагы, туугандар, кийим жайсаңыздар болот. Мынакей, айнектен көрүнүп турат. Бул жак Ош район, туугандар. Үйдүн ээси жаныбызда турат, туугандар. Баасын сурайлы. Үйдүн баасы канча болду, эке? 66 деп атабыз. 66. Түшүп берүү жолдору бар. Түшүп берүү жолдору бар. Ипотека жолу дагы бар экен, туугандар, бирок накталай болсо жакшы болот эле дейт. Алмашуу вариант Алмашуу жок. Жок, а варианттары жок. Айланасында эмнелер бар? Мектеп, бала бакча? Бала бакча бар, бул жакта жакын, 200 метрдей. Мектеп да жакын. Бул жака чыкса, Кудайбердин базары. Кудайберди базары бар. Жакын. Анан Азия дагы жакын экен, а дүкөн жакын экен. Анан эки жака кете турган болсо, маршрутканын жолу, жаңы автовокзалдын. Жаңы автовокзалдын. Аэропортко жакын. Шаарга, Ошко кете турган баардык автобустар бар. Экинчи троллейбус ушул жерден өтөт, а? Ооба. Бир. Конечно. Эки ушул жактан өтөт, туугандар. Квартира жаккан болсо, туугандар, ошол көрсөтүлгөн номерлерге кайрыла бересиздер жана группаларга, башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Аты жөнүм Баястан Исламбеков, туугандар, Жарнама Алга каналынын негиздөөчүсү. Ушундай бир үйлөр боло турган болсо, бизге кайрыла берсеңиздер болот, башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум, кызматтабыз.